Господа, любители бокса и все наши дорогие уважаемые гости, добро пожаловать на международный матчевый турнир по боксу на призы мастера спорта Кыргызской Республики. Кыргызстанда биринчи жолу Казакстандын, Өзбекстандын, Венгриянын жана Кыргызстандын мыкты мушкерлеринин башын бириктирген эл аралык бокс чогулушуусу өтүп жатат. Ал эми бүгүнкү башкы ардактуу конок — бокс боюнча дүйнөнүн учурдагы чемпиону Дмитрий Бивол. Let's get it, let's get it. Whoa, let's get it, let's get it. Whoa, let's get it, let's get it. You go for yours, I go for mine. Whoa, let's get it, let's get it. Whoa, let's get it, let's get it. Whoa, let's get it, let's get it. You go for yours, I go for mine. Whoa. Мен Казакстандан болом, 71 килограммдык категориясынан. Качантан бери бокс менен алектенип жүрөсүз? 9 жыл болуп калды. Тынчсызданып жатасызбы? Жок, аябай деле эмес. Азыр кандай маанайдасыз? Маанайым күрөшкө даяр. Супер, ийгилик каалайбыз. Рахмат. Жеңдиңизби? Ооба. Куттуктайбыз. Качантан бери бокс менен алектенип жүрөсүз? Буга чейин биз сбор өтүп келгенбиз Чолпон Ата шаарында, Барс деген жерден сбор өтүп келдик. Жакшы, буюрса, даярдыктар жакшы болду. Whoa, let's get it, let's get it. Whoa, let's get it, let's get it. Whoa, let's get it, let's get it. You go for yours, I go for mine. Whoa, let's get it, let's get it. Whoa, let's Кыргызстанда бир дагы маанилүү окуя Нитро Ивентсиз өтпөйт жана бул таң калыштуу эмес, анткени Нитро — бүгүнкү бокс боюнча эл аралык жолугушуунун демөөрчүсү. Дистанцияда иште, алдын кол менен иште, алдын кол менен. Сен көрдүңбү, мен алардын согушуу техникасын түшүндүм окшойт. Сен алардын техникасын түшүндүңбү? Мен билем, кантип алар мынчалык катуу согушуп жатышат. Билесиңби эмнеге? Менимче, алар күн сайын нитро ичишет. Я тоже Мен да буду пить нитро нитро. ичем. Мени Меня никто не эч ким сможет победить. Скажите, а вот Айтыңызчы, эмне үчүн боксту жакшы көрөсүз? Тарыхка тереңдеп кирсек, башкача айтканда, бул спорттук тарыхында из калтырган улуу мушкерлер бар. Алардын аркасы менен жаштар шыктанышат. Мен да ушул жол менен бара жатамын. Кол тамгасы бар футболкаңыз бар экен, бул тууралуу айтып берсеңиз. Бүгүн биз уюштуруучуларга жардам берип, Биволдун өзүнөн кол тамга алганга үлгүрдүк, кубанычтамын. Сиз үчүн кымбат кол тамгабы? Ооба, эңсеген автограф. Мушташтан кийин кандай сезимдерге ээ болдуңуз? Сөз таппай жатам. Мага Кыргызстан абдан жакты, мага баардык нерсе жакты. Күрөш жакшы өттү, атаандаш күчтүү, бирок баары жайында. It's a hard opponent, but I can win, so it's really good. It's really good.